Митинг кылып, могу выборду отмен кылганыңар жакшы, Садыр Жапаровдарды чыгарганыңар жакшы, бирок нахуй Мадымаровду уруп жүрөсүңөр? Мадымаров эмне кылып чычып бербедиби? Кыргыз үчүн кандай иштерди гана кылган ал? Сүйлөй берет, колунан эч нерсе келбейт дейсиңер. Ал колунан келет, сүйлөбөйт, наоборот, ошо кылгандарын айтпайт. Ал башкаларга окшоп мактанбайт, ал кылат, мактанбайт. Ал канча иштерди кылган кыргыз үчүн, бля, аны уруп жүрөсүңөр, нахуй, долбоебтор. Ошо ургандарчы, блядь, пидораздар, нахуй. Мен Москвадамын, энеңди сике. Мен Кыргызстанда болгондо чыгып, лично Мадымаровдун жанында, нахуй, миң эл против болсо дагы, нахуй, жанында жүрүп, ошол киши үчүн өлмөкмүн мен, энеңди сиккендер. Нахуй урасыңар аны, э, долбоебсуңарбы, блядь? Кыргыздын эң жакшы, нахуй, адамдарын, блядь, Жапаров, нахуй, Мадымаров, Ташиев, нахуй, Жанар Акаев, блядь, ушулар, нахуй, нормально, Момбековдор, ушулар, блядь, ушуларды колдосоңор, долбоебко окшоп, нахуй, силер аны уруп аткандар, нахуй, түндүк түштүк бөлүп аткандар, аны билинип атат, нахуй. Бияктагы элдер долбоеб эмес, нахуй, пидораздар, энеңди сискен. Колдобойсуңарбы, наоборот, энеңди сискен? Эми бийликке келип атса булар, нахуй, долбоебтор, энеңди сискен, урасыңар, энеңди сискендер, блядь. Калгандар бүт шакалдар, нахуй, элдер, билесиңер жакшы эле, энеңди сискендер. Именно ошо, блядь, митингде жүргөндөр дагы ошо, блядь, саткандар, кече голосун саткандар ошол жерде жүрөт айкырып бакырып, нахуй. Ата энелер, силерге дагы рахмат, ошо маршруткаларда чогулуп чогулуп барып голосуңарды сатканыңар үчүн. Көрүп атасыңар результаты эмне болуп атканын, нахуй, сискендер. Колдобойсуңарбы, наоборот, энеңди сискен, Мадымаровду, блядь? Иштей турган честный адам ал, энеңди сискен. Каерде көрдүңөр анын кылбаган бир нерсени, кылыкта каерде көрдүңөр, нахуй, жана бир нерсени, нахуй, мутить этип, нахуй, крысалардын арасында жүргөнүн, нахуй? Мына эң чоң элдин жүзү болгон могу көчмөндөр оюнун дагы ошол түзгөн, долбоебтор, блядь. А чекеде кала берди, нахуй. А биякта көрүнүп, блин, башкалар жүрөт, крысалар, энеңди сискен. Атамбаевди алып чыктыңар, блядь. Эмне кылды Атамбаев, энеңди сискен? Кыргызды карызга батырды, энеңди сискен. Каерге барып сүйлөгөн болсо, блин, элди уят кылып сүйлөйт, энеңди сискен. Нормально сөзүн сүйлөй албайтчы. Блин, тийбегиле, нахуй, Мадумаровго, энеңди сискен, долбоебтор. Башыңарды иштеткиле, нахуй. Патриотпуз дейсиңер, энеңди сискен. Хуй патриот, нахуй, ошо Мадумаровду ургандарчы, нахуй. Блядь, башыңар менен иштесеңер, энеңди сискен, колуңар менен иштебей, долбоебтор, блядь. Тийбеш, нахуй, Мадумаровго, нахуй. Лично мен, нахуй, адам чогултам, если что, нахуй, ошону коргош үчүн, ошого против чыккандарды, нахуй, көтүн айырыш үчүнчү, нахуй. Все, нахуй, Садыр Жапаров, Мадумаров, нахуй, тащи. Жанар Акаев, нахуй, Момбеков, ушуларды колдогула, и все. Нахуй, калгандар, нахуй, блядь, крысалар, нахуй, билинип эле турат, нахуй. Бардык эл билет, нахуй, нормально.